What's up, people? And this is WhatsApp English with Channel English. All right. Саламатсыздар, бұл англис тілін WhatsApp арқылы үйрену. Okay, so today we have a text. British food. Бүгінгі сабақта British food деген текстті қарайсыз. Let's begin. Some nations are famous for their cooking. For example, in most French and Italian homes, meals are an important part of family life. But in the UK, a lot of families do not eat together. Parents and children eat snacks in front of the TV or prepare their own food in the microwave at different times. However, some traditional dishes are still very popular in Britain. For example, fish and chips. There are more than 8,600 fish and chips shops in the UK, and they serve about 300 million meals every year. Restaurants and pubs often serve Sunday lunch, roast meat, beef, lamb, chicken, etc., with roast potatoes and vegetables. And many British people sometimes eat a full English breakfast of bacon, eggs, sausages, tomatoes, and toast. The British enjoy eating out, and on average, they spend £27 a week in restaurants. In a recent magazine article about the 50 best restaurants in the world, 14 were in the UK. However, most restaurants do not serve traditional British food. For example, there are about 10,000 Indian and 8,000 Chinese restaurants in the UK. Different styles of cooking from around the world are now part of British culture. In fact, the nation's favorite dish is not roast beef or fish and chips. It is chicken curry. Now let's go over the text one more time and discuss it in detail. British food. British food. Britanya'nın tamağı. Some nations are famous for their cooking. Kebir eldir. Özünün tamak bışırısı menen belgilүү. Famous for. Esingerde famous for. For example, misal üçün, in most French and Italian homes, meals are an important part of family life. Misal üçün, Fransuz jana İtalya üylerinde, köpçülük Fransuz jana İtalya üylerinde tamaklar yübile yaşoğunun manili bir bölügü. But in the UK, a lot of families do not eat together. Birleşken hançılıkta, to есть Объединенное Королевство, United Kingdom. Birok UK'de köptügen yübileler birge tamak jeşbeyt. Do not eat together. Parents and children eat snacks in front of the TV or prepare their own food in the microwave at different times. Ата-энелер жана балдары телевизордун алдында отуруп алып снектерди жешет. Snacks бул билебиз, бул мындай жеңил тамак, то есть жеңил тамак эмес, мындай жеңил даярдалуучу тамак да, бургер, хот-дог, ушундай сэндвичтер. Or prepare their own food in the microwave at different times. Же микроволновкага өзүнүн тамагын, own food, өзүнүн тамагын даярдашат. Prepare, даярдоо, However, some traditional dishes are still very popular in Britain. Ошондой болсо дагы, однако, бирок кээ бир салттуу тамактар, dish бул дагы тамак, блюдо. Дагы эле Британияда аябай популярдуу. Are still very popular in Britain. For example, fish and chips. Misal үчүn, балык жана chips. Chip деген ушул куурулган немени, картошканы chips дейт. By the way, this is very important. In Britain, they say chips. In America, they say French fries. In Kyrgyzstan, they say картофель фри, да? Жанагы биз жеген картофель фрини Америкада French fries дейт. French fries. Француз куурмалары деп коет да, котормосу ушундай болот.
Британияда болсо chips дейт. Okay, so there are more than 8,600 fish and chip shops in the UK, and they serve about 300 million meals every year. UK'de 8600 ошол fish and chip балык жана free берген саткан кичинекей забегаловкалар бар экен да. And they serve about 300 million meals every year. Жылына 300 миллиондон ашуун 300 миллионго жакын болжол менен 300 миллионго жакын тамак даярдашат экен жылына. Restaurants and pubs often serve Sunday lunch. Ресторан жана пабдар көп учурларда жекшемби күнкү обедти тартуулайт. Serve бул обслуживать, roast meat, то есть ал эмне кош чекит, roast meat, beef, lamb, chicken, etc. with roast potatoes and vegetables. Жөнөкөй эле roast meat деген roast деген бул жанагы неме бышырылган да, то есть печеный баягы духовкада же болбосо бир ушундай мындай шашлыкка окшогон да. Roast meat, beef деген бул уй эти, lamb кой эти, chicken бул тоок эти, etc. бул и так далее. Жана башка. With roast potatoes and vegetables. Картошка менен дагы башка немелерди, овощилерди булар ошондой эле бышырышат, то есть духовкага салгандай да, roast деген. And many British people sometimes eat a full breakfast of bacon, eggs, sausages, tomatoes and toast. Жана көп британиялыктар кээ учурларда толук англиялык да эртең мененки тамак жешет. Ал жерде бекон, жумуртка, сосиска, помидор жана тост. Кичине күйгүзүлгөн нан. The British enjoy eating out, and on average they spend £27 a week in restaurants. Eat out. Eat деген өзү жөө, бирок eat out деген бул ушундай этиш да, бул фразалык этиш десек болот. Бул сырттан тамактануу да. Eat out. Сырт, out, eat, тамактануу. Eat out. Сырттан тамактануу. Демек, британиялыктар сырттан тамактанган жакшы көрүшөт. Жана орто эсеп менен average деген примерно да, в среднем деген билдирет. Орто эсеп менен 27 фунт, бир жумада 27 фунт кетиришет экен ресторанда бир киши. They spend £27 a week in restaurants. In a recent magazine article about 50 best restaurants in the world, 14 were in the UK. Кече жакындагы recent деген кече жакындагы журналдагы макала боюнча 50 эң жакшы ресторан, дүйнөдөгү эң жакшы ресторанын 50-нүн 14-ü UK экен. However, most restaurants do not serve traditional British food. Бирок ресторандардын көбү салттык британиялык тамакты тартуулабайт. Do not serve. For example, there are about 10,000 Indian and 8,000 Chinese restaurants in the UK. Misal үчүн, UK'de 10.000 Индия, 8.000 Кытай рестораны бар. Different styles of cooking from around the world are now part of British culture. Тамак жасоонун ар түрдүү стилдери Британ культурасынын, маданиятынын бөлүгү болуп калды эми. Дүйнө жүзүнөн келген ар түрдүү тамак жасоо немелери, стилдери. In fact, the nation's favorite dish is not roast beef or fish and chips, it is chicken curry. Жада калса, элдин, то есть ошол өлкөнүн нациянын эң жакшы көргөн тамагы бул жанагы курулган эт эмес, же fish and chips эмес, балык жана free. Ал chicken curry, то есть куриный тоок карри, тооктон жасалган карри. Бул
индиялыктарга тааныш эме да, ушундай тамак curry деп коет. Бул ушундай специяларды аралаштырылып анан ошентип жасалат. I have never tried it, so I'm not sure if I'm getting it right. I'm really sorry if I'm not. So, and maybe if any one of you ever tried curry, you can share with us your experience. Эгер каррини жеп көргөн болсоңор айтсаңар болот. Okay?